ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Апаз Жумагулов 1934 жылы Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Арашан айылында туулган. Коомдук мамлекеттик ишмер. 1986-91 жылдары Кыргыз Республикасынын Министрлер Советинин төрагасы. 1993-98 жылдары премьер-министри. 1999 жылдан геология-минералогия илимдеринин доктору. 1986-91 жылдары СССР Жогорку Советинин депутаты. 1999 жылдан Кыргыз Республикасынын Германиядагы элчиси. Агай, студиябызга кош келдиңиз. Алгач өзүңүздүн аты жөнүңүз, жашаган жериңиз, анан кесибиңиз тууралуу маалымат берсеңиз. Рахмат. Биринчиден рахматымды айткым келет. Мен айтарым, эми жаңы жылды жаңы эле тостук. 14-нчү жыл Кыргызстанга абдан кыйын жылдардын бири болду. Мен бир эки ооз айтып кетким келет. Ушул жыл боюнча ушул жылдын эң негизги жетишкендиги бул шайлоо болду. Дүйнөдө мен башыман өткөргөн жок адам мындай шайлоону. Чынында абдан жакшы өттү. Ойдо жок нерселер болду да, себеби ушул шайлоодон кийин дайыма баягы туура эмес болду, бирөөнү баягы үнүн голосторун башкалар алып койду дегендер көтөрүлүш чыгып, чатак чыгып ушундай болчу эле абдан тынч өттү. Шайлоо абдан тынч өттү. Бул менин оюмча ушу пенсияга кеткен эски президенттин абдан бир чоң эмгеги десек болот го. Алмазбек Шаршенович бул жөнүндө абдан тарыхта кала турган иш болду. Чынында шайлоо абдан жакшы өттү, тынч өттү, эч кандай ылдыйөөдө болгон жок. Уттуруп койгондор дагы мына мен уттурдум деп башын ийип туруп, анан кайта баягы уткан кишилер менен иштей башташты. Менин оюмча бул тарыхта кала турган маселе, ошондуктан ушуну абдан катуураак айткым келет элибизге, жерибизге, студенттерге. Дагы бир айта турган маселе, эми жаңы жетекчилер келди. Президент болуп Жээнбеков келди, премьер болуп иштеп аткан Исаков иштеп атат. Буларга мен жакшылык каалагым келет. Абдан жооптуу иштер заманда иштеп атабыз. Иштер көп, маселелер чечилбеген маселелер көп. Булар абдан баягы шумаланып иштеп аткан убакыт болуп атат. Буларга мен абдан чын жүрөктөн жакшы каалоолорду айткым келет. Экинчиден жообуңузга айтарым, мен атамдын Жумагулдун атасы Искактын атасы Кенжебай, Кенжебайдын атасы Чокой деген болгон.
Ошол апамдын аты сонун эле, атасы Токторбай, Токторбайдын атасы уулу Кенжебай. Ушуларды биз дайыма чтить этебиз, билебиз. Балдарга да айтып жүрөбүз, атаңар ушундай болгон, чоң атаңар ушундай эле кишилер болгон деп. Бул эми биз атадан калган салт, ошондуктан атамды, апамды ошо Аламүдүн районунан, Аламүдүн районуна чогушкан, абдан кыйынчылыкта өсүшкөн кишилердин бири болот. Апам 3 жашында атасынан да, апасынан да жетим калган. Ошондуктан тайкет айларында чогулуп, чоңоюп өскөн киши бир тууганы Ибрай деген болгон экен. Илгери ошол абдан катуу чыгып келаткан ырчылардан болгон экен. Кара ырчы Ибрай деген киши болгон. Эми ал киши дагы бир 22 жашка толбой тилекке каршы ушу дагы ошо абдан катуу ооруп апам жаңгыз калган. Ошондуктан дайыма ошо айтчу эле апам, Кудайга мен угганда эмнем бар ушундай ушундай кыйын акыбалда калдым деген. Атам да жаңгыз киши болгон, айын аталарында абдан жашында калган. Ошондуктан биз чынында, мен өзүмдү айтып өзүм жөнүндө айткым келет, чынында жашыбызда абдан баягы мээнет менен чоңойгон кишилербиз да. Ушул ататек жөнүндө суроо. Сиздин бул адам болуп калыптанышыңызга кандай факторлор таасир этти? Абдан орчундуу маселе, буга бир кыскача айтышта кыйын болсо керек, ошондой болсо да айтып берейин. Менин оюмча ушу жаш кесимден эле ушу окусам деген ой ушу дайыма оюмда болгон. Муну мен айтарым мындай да, биз стрельник сапкос эле, ошонун арашан илгери пионер новостройка деп койчу. Ошол жолдун боюнда сапкос түзүлүп аткан учурда атамды ошолго управляющий кылып көк жардан ошолго которгон экен. Ошол убактарда биз суунун сол өрөнүндө биздин айылда ушу мектеп жок эле кыргызча кылганга. Ошон үчүн мен Койташка барып ошол жерде 7 жылдык мектеп бар эле. Ошону биринчи классынан 7 классына чейин ошол жерде окудум. Эми анын муну айтып атканымдын себеби ортообузда 3 суу кечип чыкты элек, көпүрө жок эле. Кыштыр жайдыр чөшөргө барып көпүрө жогору бир 3-4 километр жерде бир тегермен бар эле, тегерменчинин көпүрөсү бар эле. Ошонун көпүрөсүнөн өтүп барып кээде сууга түшүп калып, кээде бара албай калып, ушинтип мээнет менен окудум да чынын айтканда. Эми менин оюмча ушул негизинен ушул ошол убактардагы турмушунун акыбалы, аны айтканымдын себеби атам 39 жылы Финляндияга согушка кетет, 41 жылы келет, 41 жылдын башында келет дагы, 41 жылы дагы согушка кетет. Ошондуктан апам, эжекем, иним болуп ушу турмуш кылчубуз. Ошондуктан мен улуучу болгондуктан көп баягы үйдөгү иштердин баары мойнубузга түшчүдө да. Эми кыскача айтайын, ушул 7 жашымда 7-8 жашымда баштап жер күрөктөп, оңго чыкканда чөп чаап, тоонун ичинен мал багып, тезек терип, машак терип, ушундай кылып 5 жылы атам ушу аскерде жүрүп, 7 ноябрда келди аскерден. Берлинден бошоп ошол жерге келди. Берлинден бошогондо бир мына бошодуңар деп үйгө кетердин астында үйгө жибербей Японияга Маньчжурияга барып, ошо Маньчжуриядан демобилизация болуп келди да, ошол жерден бошоп келди да. Ошондуктан ошол согуш убактарында биз чынында эле абдан
кыйын акыбал болду. Баарыбыз эле согуш убактагы жаш балдардын баарын эле мойнунда ушундай иштер болгон. Биздин өзгөчөлүгү, биздин семьянын өзгөчөлүгү, апам ушу абдан катуу ооруп калды да 44-нчү жылы. Ревматизм деген турбай калган убактарда болгон. Ошондуктан апамдын ишин да биз аткарыш керек элек да. Ошондуктан менин оюмча биз орусча бир айтайын, формировать этилгенибиздин руху ошол убактагы мээнет, ошол убактагы окуйун деген ой ошо болсо керек го дейм мен. Ошол негизги баягы түзүлүшүбүзгө, киши болушубузга, кийин окуп кеткенибизге ошол таасирин тийгизди абдан абдан. Биринчиден, экинчиден эми канча болсо дагы мугалимдерге абдан рахматыбызды айткым келет. Өмүр бою ушуну айтам мен. Ошо кой ташта биздин мугалимдерибиз Гүлүпайзе деген бар эле депутат Верховный, жогорку советтин депутаты болуп жүргөн мугалим, ушундай абдан чоң кишилердин бири эле. Кадыча эжекебиз бар эле, ал киши географиядан берчү эле мен ушул геолог болуп калганыма да ошол кишинин баягы таасири абдан тийди. Себеби ушу бизди жаз келерден баштап сабактышып, экскурсияга алып барып, чөптөрдү көрсөтүп, жолдорду көрсөтүп, тоо таштарды көрсөтүп, ошолордун кайланган кандай болуп пайда болгонуна чейин айтып берип, ушу бизди абдан кызыктырчу да. Ошондуктан ошол кишилерге мен абдан ыраазычылыгымды айтам, айткым келет. Бирок ошол убактагы эмебиз, өзгөчөлүгүбүз мугалимдердин билими айтканы эле оюбузда калып, ошо билим башыбызда болот. Үйгө келгенде ал убакта свет жок болчу. Лампа май, турмушту айтып бердим кандай экенин. Келип эле баягы китептерди тыштап эле мээнет болгондо, ошондуктан ошол негизги мен буга эч кандай баягы өкүнүп айта албайм. Өкүнбөш керек мындай ишке. Менин оюмча жашыбыздан иштесек, жашыбыздан мээнеткор боло турган болсок, өмүр бою ошол абдан жакшы таасирин берет деп ойлойм. Эң сонун агай, бул кыргыз коомчулугунда кандай кызматтарды аркаладыңыз агай? Сиз кандай кызматтарга келдиңиз? Анан кандай окуяларды баштан өткөрдүңүз, эсте калган? Мен айтарым, Москвага бул жерден окуйм деген дилгер болуп геолог болгум келди. Ошо геолог Москвага ошол убактарда Кыргызстандан бир 100 орун келген болчу. 100 орундун үчөө геолог экен. Ошо геолог болом дегендерден абдан көп болду. Ошонун ичинде завод Делцыканын иниси чыгылып абдан чоң кишилердин отличниктер болду. Ошондуктан экзаменди берип алып, өтөрүмө көз жетпегенде Москвага барып, анан Москвадан ошол жерден өттүм. Ошол жерден дагы баягы сыноодон өтүп, ошол жерден дагы бир эки экзамен тапшырып, анан ошол геолог болуп ошол жерден. Мен муну айтканым себеби, 3 жылдан кийин турмушка байланыштуу, атам пенсионер, апам өмүр бою иштеген киши эмес. Үйдө мен абдан эми баягы улуусу мен, эжекем турмушка чыгып кеткен. Ошондуктан тэме ошол жактан баягы жардам болбогондуктан биринчи курстан баштап 5 жылдын ичинде бир эле жолу келдим да үйгө каникулга. Калгандары ошо каникулдуу убактарда иштеп заводдорго барып, чыгып көмүр түшүрүп, чыгып абдан өзүбүздү өзүбүз багып жүрдүк. Үчүнчү курстан баштап комплексный южный геологический экспедицияга кирип алып, ошону толук ставкасын өтүп алдым да. Ошондуктан ишим ошол жерден башталды. Лаборант институттору менен ошол жерде калтырышты.
Москвада калтырып, ошондо старший лаборант болуп иштеп, анан кийин атам апам пенсияга чыккандыгынан кийин үйгө келип, Кочкор атага келип, Кочкор атадан Чаңгыр ташка барып, башкы геолог болуп иштедим. Бир жылы, андан кийин ушу баягы орус айтканда ступенька деп коет го, бүт ступенькадан өттүм, заводил болдум, главный геолог болдум, анан кийин главный инженер болуп, ошол бир жерде Кочкор атада 15 жыл иштедим. Менин оюмча ошол абдан ушул таасири тийди, себеби ошол жерден мени баягы нефтяниктер киши кылды десем болот. Ошол жерден ошол нефтяниктер, нефтяниктердин коллективи мага баягы тушоомду кесип жолумду ачып берди деген сөздү айткым келет да чынында. Себеби баягы жумушчу коллективде иштеш бул абдан чоң байлык. Турмушту билиш, ошолордун психологиясын жакшы түшүнүш, ошолор менен иштеп, ошолорго жардам берүүгө аракет кылыш эң негизги максат менин оюмча ушу болуш керек деп. Ошондуктан ошол жылдар мага абдан баягы жакшы таасирин тийгизди. Ошол жылдарды мен эч качан унутпайм. Кийинки жылдары ЦКга заводдел болуп которушту, ЦКдан бюросунан өтүп алып пленумдут такташты, шайлашты. Андан кийин 5 жылдан кийин секретарь ЦК болдум. 5 жыл да 5 жыл иштегенден кийин 6 жыл болсо керек Ысык Көл обкомунун биринчи секретары болдум. Ал жерден ушу бир жыл иштегенден кийин мен ошо абдан өкүнөм, ошол жерде абдан аз иштеп калдым деп. Себеби кайсы жерде иштебесем ушу бир жагы 5 жыл болуп жүрдү да. Ошондо баягы иштин негизги маанисин, иштин көзүн билип, элди билип, жерди билип дегендей ошол абдан жакшы таасир берип жүрдү. Баягы анча мынча баягы бир кесипчилигимди түшүнүп ошого баягы продуктивно иштешке абдан кийинчерээк жардам берип жүрдү. Ысык Көлдө бир эле жыл иштеп, бир жылдан кийин өкмөткө төрага болуп политбюронун чечими менен Москвадан ошолордун рекомендациясы менен бир жерден жогорку кеңеш чечим чыгарып ошол 5 жыл ошол жерде 91 жылдын мартына чейин ошол өкмөттүн башчысы болуп иштедим. Эми бул эми абдан жооптуу иш десе болот. Жооп баягы туура эмес эле болот сөзго, жооптуу деген асык кылат. Абдан жооптуу иш, себеби эл башкарыш, элдин милдетин аткарыш, элге иштеп бериш ушулардын баягы арыз муун угуп, билип, көрүп ошого жардам бериш бул эң негизги максат болуш керек. Өлкөсүн өсүшү, өлкөсүн деңгээли, жаштарды өстүрүш, келечекти чечиш, келечекте кандай маселелер чечилет, кандай маселелер чечилбейт ушуларды тактап коюш бул өкмөттүн иши. Ошондуктан менин оюмча ошол жылдары ошол акыркы совет доорунун акыркы 5 жылдыгы болду. Ошол 5 жылдыгын эми баягы ойдогудай болду десем ката болор, туура болбос. Себеби баарын иштеп, баарын баягы ойдогудай боло алган жок. Ошондой болсо да көп иштер ошол убактыда чечилди эле. Буга мисалды көп айтып берсе да болот. Кийин анан кийин 91 жылы жаңы доор келди. Жаңы доордо мен өзүм ыктыярым менен президентке кайрылып, Акаевке кайрылып, анан кийин ушу Чүй облусуна барып ошол жерден бир иштеп бересизби дегенде макул деп Чүй облусун уюштуруп 3 жыл ошол жерде иштеп калдым. Менин оюмча ошол жылдары абдан менин оюмча баягы жемиштүү жылдардын бири болду дейм. Себеби
Облыс деген абдан өзүнчө бир орган да, өзүнчө замкнутый орган. Облыста эгерде четинен бир четинен бир четине чейин күнүгө кыдырып башын баягы эмне болуп атканын көрүп, кайерде маселе кандай чечилерин билип, элдин маселесин билип, элдин жердин маселесин чечип, ошолорду ошо кандай өнүгүүгө жолдору бар экен, ошону чечип, иши кылып экономиканын көзүн ошордон билип туруш, ушу ошол ячейка, областной ячейка деп коеюн, областной орган деп коеюн, ошолор абдан ошол органды, ошол жерди көтөрүүгө абдан көп салымын бериши мүмкүн да. Ошондуктан мен ошол жылдарга абдан ыраазымын, себеби көп жылдарга эстеп жүрөм ошону. Себеби ошол жылдары колхоз сопосу тарай баштады да. Экономикада промышленностьту биз эмес, республикада орган түзүлүп, атайы ошо таратыш органы түзүлүп, агентство түзүлүп, ошо киши эч кимден сурабай эле бул жерден чечип, ушу мына тарасын деген чечимди чыгарып таратып атты да. Ошол убактарда чыны эми баягы өкмөттү иштеп кеткен киши катары бир жагынан сыйлап, экинчи жагынан баягы тайманышып, бизге көп баягы көп чечил элек маселени чечебиз деп чечишкен жок да. Себеби бул колхоз совхоз таратыш үчүн колхоз совхоздордун таратышын эрежесин тактап алыш керек эле да. Указ тараш үчүн, а указды аткарыш үчүн абдан көп маселе чечиш керек да. Кандай таратыш керек, кантип таратыш керек, кимге бериш керек, ким канча жер алат, кимге кандай кылып таратыш керек. Эмне мен баягы ферманы алам десе, мен ферманы алып баягы от жанына баягы барып алып эмнеси аны коюп алып, же болбосо баягы агайын туугандарым менен барып ээлеп алып, же болбосо уй фермага барып уйлар жетелеп кетип калып, бул баягы бейбаштык да. Ошолордун баарын токтотуп, ушулардын баарын иреттеп, кимге канча жер тиет, ошолордун баарын чечип, ошол жерде иштеген мугалимдердин тагдырын чечип, ошол жерде иштеген милиция бар экен, ошол жерде иштеген медперсонал бар, ошолордун тагдырларын чечип, аларга эмне тиет, алар кантип оокат кылышат, ушулардын баарын тактап туруп, анан кийин приватташтырганды жерди баштаганбыз. Ошондой болсо дагы көп ушул чарбалар, өзгөчө чоң чарбалар жарым жартыдай тарашып, калгандар жок, биз баягыдай эле биргелешип иштейбиз деп көп жылдары биргелешип иштеп жүрүштү да. Ушу бир гана мисалды айтыш бул аз болот, бир 50%, бир жагы 50% колхоз совхоздордо өзгөчө чоң чарбалар, өзгөчө мына поезд жолунун үстү түндүк жагындагы чоң чарбалардын баары ушундай. Кээ бир чарба ушул убакка чейин ошондой биргелешип иштешет да. Мында бул баягы мында мунун кеби мунун негизги максаты биргелешип иштесе техниканы да жакшы пайдаланышат, техникам жок деп айта алышпайт. Иши кылып көп бир жакшы касиеттери бар да. Бирок бөлүнүп кетем дегендер бөлүнүп кетишти. Алардын да турмуштары жаман эмес, баягы ыңгайлуу жерде алышкан кээ бирөө. Эми ошол учурларда малын алып алып базарга алып барып сатып жиберип, 2 жыл 3 жылдын ичинде эчтекесиз калгандар да болду да. Жерин да сатып бергизгендерди сатып жибергендер болду да. Той пой өткөрүп антип мынтип кызын берип иши кылып, ушундай көп баягы ойдогудай маселе болбогондор да болду да. Ошолорду биз баягы реттешибиз керек эле да. Ошо облуста жүргөндө, өкмөттө жүргөндө ушундай тартипсиздик болбосун деп.
Мен оюмча негизинен республика, бул тез эле убакыт өттү реформага, рыночный системага, базар экономикасына. Вот ошондой болсо дагы эң баягы катачылыктар болбогон жок, бирок негизинен туура убагында өткөндөй болду да. Мунун бирден бир маселеси бар. Республика чынында нефти газыбыз жок. Бизди багатыган. Ал кандай нефти газыбыз бар, ал абдан аздык кылат. Көмүрүбүз көп, абдан кичинекей шахталар эле анын баасы ошону чыгарып аткандагы себестоимости базардагы экономика менен салыштырганда, базардагы баа менен салыштырганда бир нече жолу көбүрөөк болуп, ал ошол көмүрлөрдү эл албай калат. Чыгылып ушундай себептерден экономикабыз абдан кыйын акыбалда болду да ошол убактарда. Ошондуктан ушундай кыйын акыбалдарда биз абдан чечкиндүүлүк менен туура көзүн билип туруп, ушундай болсо туура болот, бүгүн кыйналсак дагы эртең чечилет деген маселе менен иштеп, ошон үчүн биз жакын эле аранын ичинде ошо 97-жылы 98-жылдарга чейин ушу көп маселелер чечилип калган эле да. Жакшы. Ушул 91-жыл жөнүндө айтып калыңыз. 1991-жылкы эгемендүүлүктү эл кандай кабыл алды деп ойлойсуз? Негизинен эми туура эле айтыш керек го бул маселени. 100% баягы баары бүт эл ушундай баягы ура деп кабыл алды деген туура эмес болот го. Себеби арсар болгондор болгон, но негизинен биздин эл муну кабыл алды туура. Кабыл алды дегеним кабыл алганда биринчи ирет кабыл алды. Эмнени кабыл алды? Бул эгемендүүлүктү кабыл алды. Өзүбүз өзүнчө өлкө болдук мына эми деген сөз ошондо абдан баарыбыздын жүрөгүбүзгө тийди да. Ошон үчүн айтыш керек, ошондуктан ушул сөз баарында болду. Бүт Кыргызстанда кайсы калк болсо, кайсы улутта болбосун, өзгөчө жергиликтүү эл ушуну туура абдан кабыл алды. Бул биринчи. Экинчиден эми анча мынча убакыт өтө баштагандан кийин баягы тартипсиздик болуп, аламандык болуп, иши кылып баягы кемчиликтерди көрүп билесиз го, ошол убактарда жашаган кишилер жакшы билет, уурчулук көп болду, баягы көчөгө чыга албай калган учурлар болду, свет өчүп калып муну эч ким карабай калган учурлар болуп атты. Ошондой убакта бул нааразы болгондор да болуп атты. Бирок негизинен эл туура кабыл алды. Эң негизги келечегибиз эгемендүүлүктө, келечегибизде биз өзүбүзчө баягы тарыхта ушул эңсеп жүргөн максатка жеттик деген ой баарыбызда болуп, ошондуктан абдан жакшы кабыл алынды. Бул туура эле болгон маселе. Сиз ата мекен дегенди кандай ачыктайт элеңиз? Анан ушул ата мекенге кызмат кылган өрнөктүү инсандарга кимдерди кошосуз? Бул маселе да абдан ортундуу маселе. Биринчиден ата мекен деп мен элди айтам. Ата мекен бул кыргыз эли, кыргызстандыктар. Мына ушул эң негизги ата мекенибиз кыргыз. Основасын ушу элибиз түзөт. Ата мекенибиз ушул. Ата мекенибиз байлыгыбыз, жерибиз, жер астындагы байлыгыбыз. Ата мекенибиз ушул баягы Кыргызстандын тегерегинде төрт бурчунда эмне болсо ошол ата мекенибиздин байлыгы. Ошондуктан муну коргош, муну баягы көзүбүздүн карагинде сактап калыш ар кимдин баягы абдан ыйык милдети да. Ошондуктан ата мекен бул элибиз, жерибиз, ата мекен кыргыз эли. Мына ушундай түшүнөм. Ошондуктан элибизге иштеш,
Бул ошо эң негизги максат. Ар бир кишинин, ар бир кыргыз, кыргызмын деген, кыргызстандыкмын деген кишилердин максаты ушундай болуш керек деп. Ушуга мекенге кызмат кылгандарга өрнөк катар кимдерди атап кете алат элеңиз? Мен айтарым, жана ушу сөзүңүздүн башында да айтып калдыңыз, кимдер кандай деп. Мен ушуну кичине баягы тагыраак айткым келет. Тагыраак айткым келет, айтканда өзүм аркылуу айткым келет. Мен абдан бактылуумун деп, абдан күчтүү жетекчилер менен иштедим да. Ушу ЦК-га келгенден баштап, ЦК-га келгенден баштап эле ошол качкар атада иштеп жүргөндө эле сезчүмүн ушуну. Бирок ушу ЦК-га келгенде, бөлүм башында болуп иштеп жүргөндө, катчы болуп иштеп жүргөндө, премьер болуп, төрага болуп иштеп жүргөндө да абдан ушуну сезип жүрдүм. Абдан элибизде билимдүүлүк ошо өзгөчө совет доорунда ушуну абдан сезип жүрдүм да. Кандай гана баягы элибизге бүтүнүн, дүйнөсүн берген кишилер болгонда ошол эле ушул убакка чейин аман эсен жүрөт Акназаров деген райком секретари болгон, ошол убактарда кандай шаардын жетекчилери болгон, ошолор ошол убактарда эми булардын баягы аттарын айтып отурсам баягы бир түн керек, бир күн керек ага. Ушунчалык көп райондорду башкарган кишилер, абдан аттуу баштуу кишилер башкарганда, жан дили менен иштеген башкарган. Өзбөгүдө болгон ошонун ичинде Эргешев деген түштүк түштөгөн, түштүктө көп жылдары Ташиев деген киши болгон. Райком бир, эки, үч райком райондун башчысы болуп жүрдү. Акыркы жылдары Ленин район эле ошо абдан чоң район, Бактаны ошо 60-70 миң бир район ошого жеткизип жүргөн, райондордун бирин башкарып жүргөн киши. Ушул жерде эле мына Түкөшев деген болот, Жапаров деген киши иштеген Ысык Көлдө, ошо тоң району кылганы ошо киши болгондо. Тоң району ошол киши келгенде баягы эки мүшөк эгин жыйначу, эми образно. Тоң району эгинди башка райондон алышчу да чыны. А киши кеткенде тоң району өзүн багып башка райондорго үрөн берип жүргөн районго жеткизген киши. Мына ушундай кишилер иштеген да. Бул тоңдо да болгон, мындай кишилер нарында да болгон. Жамын Акималиевич деген киши ушул чөйрөндө иштеген, азыр академикке чейин жетип абдан белгилүү киши. Ашыралиев деген нарынды иштеп келген киши болгон, абдан жакшы иштеп обкомго жетип, обкомду башкарып, кийин ушу чүйдө дагы бир өкмөт башчысы болуп, райондо өкмөт башчылыгы болуп иштеген. Иши кылып бул кишилердин атын айтып отурса абдан көп. Ушулардын ичинен кийин абдан өзүп чыккан кишилер бул Темирбек Кудайбергенович, районду иштеп, облусту иштеп, обкомдун биринчиси болуп жүргөн кишилер. Арстанбек Дүйшевич районду башкарып жүрүп өзгөндө, районду район кылып ошордон. Ошордон анан ЦК-га келип, ЦК-да катчы болуп, кийин Ысык Көлдө биринчи обкомдун биринчи секретари болуп, андан кийин премьер болуп иштеген. Көрдүңүзбү кандай тепкичтерди. Башкарма, район, облус, ЦК-дан кийин барып анан кийин ушундай болгон. Бул мен айтканым себеби кадр маселеси ошол убактарда абдан күчтүү, абдан көңүл бурулган маселелердин бири болчу да. Ошондуктан мен ушуну айткым келди, себеби бул абдан негизги азыркы өкмөт болобу, келечектеги өкмөт болобу, келечектеги президент болобу, азыркы президент болобу, кадрларды даярдаш, жаш муундарды даярдаш, университетти бүтүп келген кишилерди бүт тепкичтен өткөрүш, мастерден баштап башкарма, иши кылып башкармалар жок да чейин, азыр ушундай иштерден өткөрүп
анан кийин жетекчилик, анан кийин көтөрүп, анан кийин өкмөткө алып келсе, анда ошондо өкмөт иштегени абдан жемиштүү болот. Ооба. Анан эле бүгүн эле институтту бүтүп, Америкадан окуптур деп эле алып келип эле анан министр кылып коюш, бул абдан чоң ката болот. Абдан чоң ката болот. Кээ бир жерлерде ишибиз жүрүп аткан себеби да ушунда болот. Себеби билими бар. Бирок билимди колдонушу керек. Ошону колдонуш үчүн бүт тепкичтен анча мынча өтүп алыш керек. Анан ошондо гана. Эми эң негизги дагы айтканым, мен өзүм бактылуумун дейм. Мен иштегенде убактарда Турдаку Нусубалиев, Усубалиев болду. Бул киши өлкөбүздү 25 жыл башкарды. 25 жылдын ичинде өлкө эми илгерки ошо 25 жыл мурунку өлкө ошо киши кетип аткандагы өлкөнү салыштырып болбойт эле да. Чын айтыш керек. Жалаң эле ушул эмес, 25ти айтпай эле коеюн. Акыркы 10 жылдын ичинде Бишкек баягы түрү башка болду да. Бишкектеги центр ве борбор жагы. Кандай имараттар бар азыр? Ушулардын баары ошо киши убагында салынды. Ушул кишинин демилгеси менен салынды. Ушул кишинин демилгеси менен филармония, ушул кишинин демилгеси менен аэропорт, ушул кишинин демилгеси менен биздин аянттар, келеген жакшынакай сулуу аянттар, бүгүн биз сыймыктанып жүргөн аянттар ушул кишинин демилгеси менен, ушул кишинин тери менен салынган иштер бул. Ошондуктан мен ушул айтар элем, мындай киши 100 жылда бир жолу келсе биз бактылуубуз деп айтар элек да. Ушундай киши келсе республикага, ушундай берилген жан дилин берген кадрларды даярдап көрөгөч киши эле бул киши. Киши баягы алыстан эле көрүп койчу эле да, бир жолу карап эле ушу ушундан деп аткан кишилер болчу да. Ошондуктан мен бактылуумун деймин. Ошол убактарда Төрөбай Кулатов деген иштеген. Ал киши өзү шахтер, 20 жылдан ашык өкмөт башкарып жүргөн киши да. Өкмөт президент консул дөкөнүн бириктиргенде 25 жылдан ашык иштеген киши ал дагы. Ушунчалык баягы өзү карапайым, бирок карапайым болсо дагы жогорку билими бир 10 кишинин билимин билген кишидей болчу да. Ушунчалык билимдүү, ушунчалык көрөгөч, ушунчалык боорукер, ушунчалык баягы карапайым элге ошо карапайым элге эмне керек экенин билип турган киши, ошону кантип чечерин билген киши. Билгендик аз болот. Баарыбыз эле үйрөнүп алабыз билип окуп, бирок ошону кантип чечишти бул ушул киши билген. Согуш убагындарында бул киши премьер министр болуп жүргөн киши. 45 жылдан баштап кудай барышы 15-18 жылдай президент верховный советтин төрагасы болуп иштеген киши. Ошол убактарда Кошоев дегенди айттым жогоруда да. Ал райкомдон, облсполком, обкомдон Ош обкомунун биринчи катчысы болуп иштеди. Кийинки жылдары ошол президент верховный советтин төрагасы болуп иштеп жүрдү. Темирбек Кудайбергенович, андан тышкары Абсамат Масалиевич. Эми бул абдан өзүнчө айта турган киши сөз маселе да. Бул киши менен мен бир убактарда чынында бир академияны бир убактарда бүткөн жокпуз. Ал киши мурунураак бүттү, бирок ушул академиянын короосунда бүтүп калдык да. Себеби Горный институт, биздин нефтяной институт, институт стали, цветных металлов, золота деген бир академия болчу бул. Илгери кийин бөлүнүп кеткен. Абсамат Пасалевич Горный бүттү, мен нефтяноймун бүттүм. Мен бир жарым жыл, эки жыл кийинирээк бүттүм. Иштегенде дагы Ошто иштеп жүрдүм мен. Ал киши завод дел болду СКда, ал кишинин ордуна мен завод дел болуп келдим. Ал киши СКлга биринчи болуп кеткенде мен ал кишинин ордуна секретарь болуп келдим. Ал киши обкомдон Москвага чоңоюп кеткенде мен ал кишинин ордуна барып калдым. Ошондуктан
мына ошол совет доорундагы кадрларды даярдаш, кадрларга көңүл буруш мына ошо туура болуш керек деп ойлойм да. Ошо көрбөйсүз, ошо бир башка кишилер жок болгонсуп билимге баягы даярдады да, партия даярдады деп айтсам болот, эл даярдады десем болот, ошол убактагы өкмөт даярдасын деле туура эле болот. Себеби ошол ушуга көңүл бурушубуз керек да. Ушундай кишилер даярданып чыккан. Авсамат Сарай кийин ЦК биздин компартиянын биринчи катчысы болду. Абдан жакшы иште, эң жакшы деген таза кишилердин бири болчу да, абдан таза кишилердин бири болчу. Эми тилекке каршы эрте кетип калды. Мына ушундай кишилер менен бирге иштегениме мен абдан сыймыктанам. Бир жагы, экинчи жагы ушундай кишилер республикада, ушундай кишилерди республикада өстүрүш керек. Өстүрүш бул өкмөт, президенттин аппараты, президент ушулар көңүл буруш керек да. То есть жаш муундарды, институтту, университеттерди бүтүп келгенден баштап тарбиялай башташыбыз керек да. Мына ушул эң сонун агай. Ушул азыркы убактагы улуу муун, орто муун, анан кичүү муун арасында байланыштар кандай деп ойлойсуз? Мен эми байланыш жок деп айта албайм, бирок байланыш абдан ушу жогоруда айтылган маселелерден эле чечим чыгарса болот го. Муну абдан жакшы караш керек да. Ооба. Байланыш жакшы деле эмес, себеби эми акыбалга байланыштуу болуп атты, заманга байланыштуу болуп атты. Эки революция болду. Президент бирөө кетип, бирөө келип, бирөө кетип, бирөө кеткен учурлар болуп калды тилекке каршы. Ошондон баягы булар баягы мындай орчундуу маселеге көз салып, көңүл буруп, системалап чечкенге дагы убакыттары жетпеди дейм да. Менин оюмча ушул Алмазбек Шаршенович ушул маселени акыркы жылдары абдан көңүл бура баштады, анча мынча сезиле баштады. Бул кишиге абдан чын акыбал, кыйын акыбалда иштеди да, чыны кыйын акыбалда иштеди. Ошондон муну күнөөлөш болбойт, бирок бул кишинин эң негизги маселеси мынабу структураны парламентке деги башкара айттым, муну башкана айтайын дедим эле. Структура управленияны тактаганга абдан шайлоо аркылуу алып келиш ушул кишинин эмгеги деп жогоруда айттым эле, ушуну айткым келет. Экинчиден баягы коррупция, ушуларга абдан көңүл бурду бул киши. Аягына чыктыбы чыкпадыбы, эми бул маселе бир жылда чечиле турган, беш жылда чечиле турган маселе эмес. Буга көп убакыт керек, бирок абдан көп баягы чара көрдү десем абдан туура болот. Бирок муну улантып кетиш керек да, улантыш керек. Улантып кетишке муну да чара көрүштү дегенде баягы закон менен да чара көрүш керек да, закондош керек, абдан такташ керек да. Бул эметкенин муну айтканым себеби ар бир чечимде ошонун артында киши турат, ошонун семьясы турат, тагдыры турат. Ушул абдан баягы адилеттүүлүк болуш керек да. Бирок абдан катуу кармаш керек бул маселени. Биз эгерде ушул коррупциядан кете албасак, канчалык мээнет кылсак дагы жакшы өнүгө албайбыз. Намыбыз, Кыргызстан наамы жакшы боло албайт. Ошондуктан ушуну жоюшубуз керек. Бул баягы чынын айтканда бир балекеттин балекети бул. Бул баягы бир зараза деп коет го, заразанын бир заразасы. Ошондуктан ушуга сөзсүз көңүл бурушубуз керек. Уурчулукту токтотпосок баягы ишке келип алып башка ойлогон кишилер болуп калып атат да көп. Ушундан кетишибиз керек, ошолорду жылотпошубуз керек да.
Сиз агай кыргыз санжараларынан билесиз бе? Кызыгуу барбы? Мен үчүн айтайын, буга эми ачык айтып жүрбөйм, баарын ачык айтып жүрөм. Буга мен абдан көңүл бурулаган жокмун, чынын айтыш керек. Өзүм ата тегимди айтып бердим, ата тегимди билем. Бирок санжара деп баягы жол туура караш керек, антыш керек, минтиш керек дейм, бирок буга баягы эмнет алган жокмун. Ачык эле айтайын. Анда жанагы суроону кайсы мамлекеттерде болдуңуз эмес, кайсы мамлекеттерге барбай калдыңыз деп суроо берейин. Мен ошо мамлекеттерге барганымдын себебинде бир болгон негизги барыш эле негизги максат эмес да. Кызмат. Ошол барып бирдеме алып келиш да. Вот ошондо, ошондо кеп ошондо. Менин оюмча ушуну сиз ушуну көздөп атасыз го деп ойлойм. Ооба, ооба. Вот ошондуктан муну ушул жөнүндө мен бир сөз айткым келет. Мен көп өлкөлөрдө болдум чынчетте, бирок бара албай калган өлкөлөрүм да бар. Бирок мен ушу барган өлкөлөрдөн эмне алып келе алдым деген сөздү айтам да. Ушу Германия. Германияда 5 жыл элчи болдум. Германиядан ошол убактарда чынында эми жаңы элчилик түзүлдү да. Ушу Германияда алакандай болсо дагы 5 соток жери болот. Ушу ошол имараттын астын санаганда да ошо 4,5-5 соток жери болот. Ошо жер Кыргызстандын жери. Ошо жерди биз сатып алганбыз. Өз каражатыбыз менен элчиликтин иши менен өзүбүз сатып алганбыз да. Имаратты чыны имаратын ошол убактарда бир байланышы жакшы болуп, мэр шаардын мэри ошону белек кылып берди бизге. Баасын байлаганда официально сатып алдык. Бирок сатып алганда баасын караса ошол убактагы жердин эле баасы ошол бүт имараттын жердин баасы бир болуп калды да. То есть имаратты баягы мына белек кылып берди да чыны. Бул биринчи. Экинчи, бул имаратыбыз бар өмүр бою ошол жерден барып биздин жер десек болот да. Биринчи. Экинчи, бул өлкөнүн абдан жардамы көп болду ошол жылдарда. Канча ушул баягы жардам келип атты. Гуманитарный жардам келип атты. Канча баягы школдорго, баягы кембагалдарга абдан көп жардам берилди да. Эми баягы цифрасын айтпайм, баарын санап келгенде бир 70-80 миллиондой каражат келди да. Ошону баягы кредиттен башка тышкары бул баягы грантовый жардамдарды эсептегенде вот ошонун баарын эсептеп бергенде 60-70 миллиондой келди. Бул биринчи. Экинчи, булардан үлгү алабыз деген иштер көп болушу мүмкүн да. Себеби мынабу айыл чарбасына булардын илгери ГДР менен ФРге бириккенде ошолордун үлгүсү ГДРдин рынокко өткөн үлгүсү бизге абдан жакшы таасир тиет эле да. Булар өтүп алды, бирок сельхоз техника деген бизде деле бар да, булар деле болгон. Ушуну сактап калышты. Булар айыл чарбасы өспөйт, биздики да ушул чынын айтып коюш керек, өспөйт эгерде услуга болбосо. А услуга деп эмне айтабыз? Мен жерди айдашым керек, мага жер семирткич керек, мага үрөөм керек, күчүмдү аны баягы чаап алышым керек, эмдиги жылга даярдашым керек. Муну баягы баарыбыздын колубуздан келбейт. Кээ бирөөнүн колунан келет, кээ бирөөнүн колунан келбейт. Колунан келбегендин жерлери ыйлап атат, түшүмүн бербей. Мына ушуларды чечиш үчүн бул баягы услуга деген организация болуш керек да өзүнчө эле. Илгерки сельхоз техникада эле. Бул ошолорду калтырып коюшкан да булар. Ошолор барып айдап да берет, сээп да берет, баягы жер семирткичин да берет, гербицидин да колдонуп берет, гипсин да чаап да берет, кышкы даярдыгын да көрөт. Үлүшүн алат, баасын алат, калганы меники. Мына ошондо
жер баягы бере турган максат эмес, эми жер турган мүмкүнчүлүгүн пайдаланабыз да. Мүмкүнчүлүгүн пайдалана берет ошол, жер берет ошол. Эми бир жер берет деп өзү бере койбойт. Мына ушундай ишти пайдалансак, мына ушуну биз мен ушу канча кат жаздым, пайдаланды, анча-мынча болду, бирок аягына чыга алган жокпуз. Мен өкүнгөнүм ошол. Ушуну эгерде пайдалансак, ушуну аягына чыгарсак, өзүбүздүн спецификабыз менен колдоно алсак ушуну, биздин жерибиз эки эсе көп түшүнбөрөр эле да. Эки эсе көп элибиз батыраак баягы турмушун оңдоп алат эле да. Мен ушуну айткым келет. Түштүк болобу, түндүк болобу, кайерде болсун, баарынын спецификасы бар. Жалаң эле ушул маселе эмес, башка маселелерден дагы булардан үлгү алса болот да. Мен баягы бизге мынабу электр энергия боюнча мал эгестер деп коет, бир эле станция иштейт ушул эле. Германиядан алып келген зордуктап иштет дегенби. Ушулар бир убактарда бизге Балыкчыга 25 миллион евро берилди жардам катары. Болгондо дагы жардам катары, кредит эмес. Ошону пайдаланылбай калдык. Бөлө албай калдык. Шыгылып бул өлкөлөргө барганда бир деме алып келишибиз керек да. Элчи болгон кишилерден бул баягы булардын максаты, булардын баягы святой обязанности ушундайларды алып келиш. Организационный структура болобу, жардам болобу, карыяларга жардам болобу. Шыгылып эми муну айтып отурсак деген көп маселе. Ошондуктан өлкөлөр, башка өлкөлөргө барганымдын жыйынтыгы болуш керек да. Японияга баргандын, Япониядан дагы мына Ош Бишкекке 60 миллион ошол жылдары барып, эми жалаң мен деп айтканда абдан ката болот. Бул өлкөгө берген, мага эмес. Но бирок мээнет кылсак, дайыма баягы жолун таап, ошону коюп, ошону баягы тиешелүү кишилерди иштетип, ошону алып келгенге түрткү болсок, ошо биз ошону айтып атам да. То есть биз түрткү болушубуз керек, түрткүш керек, жолун билишибиз керек. Ушуну алса болот деп, ошону ала турган кишилерди жиберип, катын жасып, аларды чакырып, шыгылып ушундай иштерди жасасак, мына Ош Бишкек жолуна ушундуп эметкенбиз. Мына Торгой артка да жолду ошол убакта чечилген маселелер. Кандай абдан өкмөтүбүздө, элибизде пайдаланылбай аткан жерлерибиз да бар. Көмүр маселесинде абдан бир эле жагы ушу 4-5 жылдын ичинде 7-8 миллион тоннага чыгарса болот турган мүмкүнчүлүгүбүз бар. Чоң-чоң гидростанцияларды 3-4 жылдын ичинде сала баштасак да ошондой мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Эми ушуну баягы биз абдан ишенебиз. Жаңы келген өкмөт ушуну колго алып, көзүн билип, ошол барган өлкөлөрдөн баягы пайдаланып, Кытай болобу, Германия болобу, Австрия болобу, кайсы өлкө болсо дагы ошолор менен биргелешип иштеп, биргелешип чечип, биргелешип ошо жумуш бере алсак, баягы башка жерде иштеп жүргөн кишилерге, ошондо бизге баягы чет өлкөлөргө барып, ошол жерден алардын ишин көрүп келгенибиздин жыйынтыгы ошондой болот деп ойлойм. А бара албай калган жерлерим Австралия. Австралия, Южный Америкада барылган жокмун, эми эч кандай баягы мүмкүнчүлүк болбоду. Эми азыр пенсионермин, тем более бара албайм. Жакшы апазага, атайын келип ушу маек куруп бергениңиз үчүн абдан ыраазычылык айтабыз.